УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында көп жылдар бою ишкерлерден жана Кыргызстандын жарандарынан Кытайдан экспортолгон жүктөрдү жана эл керектөөчү товарларды мыйзамсыз тартып алуу менен алектенип келген. Ошону менен бирге Кыргызстандын жана КМШ өлкөлөрүнүн аймагында туруктуу кылмыштуу схеманы уюштурушкан маркум кылмыштуу лидер Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү кармалган. Эскерте кетсек, УКМКга кылмышкерлер тарабынан 385 000 АКШ доллар өлчөмүндө материалдык зыян тарткан жаран арыз менен кайрылган. Жүргүзүлгөн текшерүүнүн жыйынтыгында арыз ээсинин жүйөлөрү тастыкталып, УКМК тарабынан өзгөчө ири өлчөмдөгү алдамчылык фактысы боюнча кылмыш иши козголгон. Ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө, ошондой эле иш боюнча чогулган далилдердин негизинде Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун айрым мүчөлөрү, анын ичинде юстиция министрлигине караштуу жактын түзөтүү мекемелеринде жазасын өтөп жаткан адамдар аныкталып кармалган. Тергөөнүн жыйынтыгында кармалган айрым адамдар тарабынан келтирилген зыян транспорттук логистикалык ишканага жана эл керектөөчү товарлардын ээлерине толугу менен толтурулду. Өз кезегинде алар уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүү жана ишкерлердин укуктарын коргоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер үчүн УКМКнын жетекчилигине жана баардык кызматкерлерине ыраазычылык билдиришти. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн материалдарына негизинде тергөө амалдары уланууда. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, мен Кыргыз Республикасынын жараны сизге жана жалпы УКМКга уюшулган кылмыштуулукту жана ошондой эле криминалдуу элементтерди түп тамыры менен жоюу максатында жасап жаткан иш аракеттериңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Азыркы учурда жасап жаткан иш аракеттердин натыйжасында менин кайрылуум каралып, буга чейин Камчы Асанбектин уюшулган кылмыштуу топторунун мүчөлөрү тарабынан биздин логистикалык компаниясынан алдоо жолу менен жалпысынан 350 000 АКШ долларлык элге керектелүүчү товарлар уурдалган. Бул себептер биздин ишмерлигибизге жана ошондой эле жүк ээлерине аябагандай көп чоң зыян тийгизди. Натыйжасында УКМКнын кызматкерлери тарабынан бир катар ыкчам издөө иш чаралары жүргүзүлүп, Камчы Асанбектин уюшулган кылмыштуу топторунун бир катар мүчөлөрү кармалып жана ошондой эле ыкчам тергөө иш чараларынын негизинде биздин компанияга келтирилген көп суммадагы акча толугу менен кайтарылып берилди. Жакшы жыйынтыктын негизинде менин жана ошондой эле жүк ээлеринин атынан урматтуу Камчы Кыдыршаевич сизге жана ошондой эле жалпы УКМКнын кызматкерлерине терең ыраазычылык билдиребиз. Элибизде тынчтык орноп, өнүгүү жолунда болот деген ишеничтебиз.